Ошто коопсуз шаар долбоорунун биринчи этабы башталды. Анда шаар ичиндеги аныкталган 35 кесилишке 4 жол чырактары алмаштырылды. Алдыда 800 жакын жол сызыктары орнотулуп, 204 жол белгилери аныкталат. Направление движения по полосам деген знактарыбыз бар. Ошолордун азыр стойкаларын коюп атат. Ошол 35 перекресткага стойка коюлуп, азыр ошол жол белгилери бардык орнотулгандан кийин анан жол сызыктарды сызуу жумуштары ошол безопасный город программасынын негизинде андан кийин сызылат да. 2019 жылы башталган даярдыктардын натыйжасы менен Ошто коопсуз шаар долбоору 2020 жылдын жаз айларында толук бүтүшү керек болгон. Март айынын ортолорунда негизги көчөлөрдүн жол чырактары алмаштырылып, атайын сызыктар коюлуп башталган. Бирок кырдаал өзгөрүп, өлкөдө өзгөчө абал режими киргизилгендиктен жумуштар токтоп калган. Алдыда июль айында жолдордогу автоунааларга багыт берүүчү сызыктарды орнотуу жүрөт. Кошумча даярдыктарга 4 миллиондон ашуун каражат Ош шаардык жолдор башкармалыгына бөлүнгөн. 500'den aşık daha koyuşuz gerek. Hem oşo karata oşo akça bölüp verse, anan bayağı burun aytıp ettim, yolsuzlukları akça bölünüş gerek. Anan gevir yol doğruğuzda asfalt naçar olup kalan, oşo asfaltlarda kırkıp, can asfalt töştürüp, töşöptürüp, anan üstüne bayağı перекоттордо сызышыбыз керек да. Коопсуз шаар долбоорунун алкагында видеокамераларды орнотуу иштерин Ош шаарына Кытайдын Санвин компаниясы тендерден утуп алган. Жергиликтүү бюджеттен жалпы 23 миллион сом каражат коопсуз шаар долбоорун ишке ашырууга бөлүнгөн. Сентябрь айында Ош шаарында ишке түшүшү керек болгон долбоор кечигет. Биз Ош таярбыз да эми мындайча айткандачы. Бирок сентябрь, августта болуш керек эле, ошо 2-3 айга жылса керек. Бирок мына вируска байланыштуу ошо 2-3 айга жылса керек. Мына жума как раз биз комиссионуна чыгып, биринчи этапта 10 миллион сом акча биз тендер өткөрүп, бир компания өттү. Ошону бир освоениясы барып текшерип, көзөмөлгө алып, эмне кылды, кандай жасады, ошолор бардыгын көрүп келебиз деген графикибизде бар. Коопсуз шаар долбоорун Ошко жана өлкөнүн башка шаарларына киргизүү тууралуу 2019 жылдын март айында өкмөт башчы билдирген. Аталган долбоорду ишке киргизүү аракеттери Ысык Көл облусунда жаз айларында колго алынган. Ал эми Ошто карантин мезгилине туура келип, жумуштар толук аткарылбагандыктан камера орнотуу иштери убактылуу жылган. Мухтар Алибаев, Исхак Ашымов, Ош Биримжан жаңылыктары.